Урматтуу көрүүчүлөр, бул сиздер бир ай мурун көргөн чөп кырккыч, чөп майдалагыч аппарат дагы базарга келиптир эле. Азыр дагы тартып көрсөтөбүз. Көрө электер болсо, сатып алсаңыздар болот. Мынау жемге коюлат. Бул эки функцияны аткарат, а? Эки функцияны аткарат. Бул баягы мака тартканда ушуну коет. Жем тартканда. Жем тартканда. Баштайыны, колаңаны тартканда ошону коет. Анан бул мына жерден баштай мака салынат. Баштай салынат. Мына жерге укаланган салынат. Мына тешиктен ошо. А, укаланган маканы салса дагы болот экен да. Ооба, арпа, буудай. Арпа, буудай. Ооба. Укаланган мака. Бул жерден баштай. Алып көрөйүнчү буну. Буну алып коюп, чөптөрдү салат. Ошол бычак айланганда кыркат экен да? Ооба, ошо бычактары урат да, баары жок. Бычак рессорбу? Рессордон жасалган. Бунун мотордун кубаттуулугу канча? 5,5 киловатт, 3000 оборот, тез. 5,5 киловатт. 3000 оборот. 3000 оборот. 220да иштейт. 220да иштейт. Мына ол жактан ошол чөп менен мака чыгат, а? Чыга турган жагы. Ооба. Муну алып көрбөйлүбү бир, а? Муну алып баягы көрсөтөйлү эле наркыны. Баштай мака тартканда мунун салып коет. Баштай маканы тартканда мунуну алып туруп, мунуну. Алынат экен. Мунуну ордуга коет да. Мындай коюп туруп, катырып туруп, катырып коет. Чыгара берет. Бычактары чөп тартканда муну алып коет. Чөп тартканда мунуну коет. Мунуну алып туруп, мунуну коюп коет. Мына экөө съемный экен да, алынат экен, а, мына менен мына. Жок. Анан бычактары курчтурушу, мына эки тане бошотулат мына. Мына экөө тең чыгат, мына курчтурат мына экөө. Мына менен мына чыгат. Ооба, экөө тең. Мокогондо алып курчтуп кайра салып коет. 15 000 деп атабыз. Баасы 15 000 экен. Ками бар. Ками бар. Мунун адреси каерде, ала тургандар болсо? Ошто могу Кызыл Кыштак, Керметоо айылы мына. Западный жакта. Керметоо айылында. Келесиз, а? Ооба. Каерлерге апарып сатасыз сиз муну? Мындай местаңыз барбы? Месте ошо Учкун базарга келебиз. Азыр кыштак базар жок. Ашып калса, Өзгөн базарга алып барабыз. Сизден алыш үчүн базар күнү Учкун мал базарына келип алыш керек, а? Үйүңүзгө барып алса болобу? Телефон аркылуу заказ кылып койсо, үйдөн алып кетебиз. Канча бул? 15 000, 15. Муну көп эле жасаңыз, иштетип коюш керек. Бул элек да, мака саткан. Бир кап маканы канча убакытта тартып бүтөт мисалы? 3 мүнөт, узагы барса 4 мүнөттө тартып бүтөт. Баштай маканы. Бир пресс 3 мүнөттө майдалайт. Бир паяны 2 мүнөткө барбайт.